Assalamu alaikum урматтуу Москвада мекендештер. Амансыздар, сиздер менен кайрадан эле Москва бар туугандар. Бүгүнкү күнгө 24 февраль. Ишемби, андыктан дем алыш күнүңүздөр ийгиликтүү, жакшы өтсүн туугандар. Туугандар, бүгүнкү чыгарышты баштаардан мурун сиздерден суранып кетебиз. Эгерде каттар элек болсоңуздар, биздин каналга подписаться кнопкасын басып катталыңыздар. Бирден лайктан басып, комментарийге жакшы сөздөрдү жаза кетиңиздер. Ошондой эле суроолорду жазсаңыздар, биз колдон келишинче жардам берип жооп беребиз. Андан сырткары Москва деген телеграм группага дагы жазсаңыздар, ошол жерде билген адамдар сиздердин суроолоруңуздарга жооп беришет. Бир нече күн мурун Дмитрий Медведев Россиянын маалымат каражаттарына бир катар интервьюларды берип кетти. Ал өз сөзүндө мигранттарга дагы байланыштуу бир нече маалыматтарды айтты. Если говорить о различного рода преступных действиях, вот вы упомянули диверсии и так далее, на самом деле, к сожалению, далеко не все диверсионные акты совершаются мигрантами, мы с вами понимаем. Часть их совершают наши преступники, вообще никак не мигрировавшие откуда-то. Это просто люди, которых купили, это предатели. Вот, поэтому здесь сразу говорить, что это вот все оттуда пришло, неправильно. Да, миграционная проблема сложная. Американский вот пример, о котором мы только что с вами говорили, он доказывает, что есть миграционные проблемы гораздо более сложные, чем те, которые стоят перед нашей страной. Или посмотрите на опыт Европы. Там тоже все крайне непросто. Но мы должны этим заниматься. Значит, коротко скажу так. Те, кто совершает преступления на территории России из мигрантов, подлежат жесткой уголовной ответственности. В этом никаких сомнений быть не может. Те, кто являются законопослушными, участниками торговых отношений, экономических отношений в нашей стране, ну, они, значит, на самом деле могут приезжать и работать. Мы с вами понимаем, что без вот этого источника трудовых ресурсов тоже очень часто не прожить. Но что нужно сделать, и вот это, наверное, главное, это поставить все под контроль. А это можно сделать за счет цифровых сервисов, которые сейчас активно внедряются. И такая задача сейчас поставлена. Ведь в чем проблема? Некоторые люди, значит, въезжают под чужой фамилией. Есть даже такая тема, как трудности транслитерации. Изменяется одна буква, и мы уже не понимаем, а тот же человек, не тот же человек, есть у него запрет на въезд или нет у него запрета. Вот эту базу нужно все оцифровать. И тогда ситуация станет гораздо более управляемой. Иными словами, этими процессами нужно грамотно управлять. Мы учимся это делать, хотя здесь не без проблем, это правда. Но вне всякого сомнения мы должны это будем сделать. Именно в силу того, что у нас в целом ситуация сейчас не самая простая. То есть как вот европейцы сейчас биометрию вводят? Да, я это имею в виду. Это в том числе и биометрия, но это даже более широкая постановка задачи, помимо биометрии. Это просто, чтобы все это было в единой базе, а не разрозненно, растыркано по разным источникам, потому что зачастую там в одном месте не знают, что было сделано в другом. Вот такая универсальная база с элементами биометрической информации, о которой вы говорите, она позволит поставить это под контроль. Ну и, конечно, в общем, практика применения российского административного и уголовного закона тоже должна вовсю использоваться. Те, кому сказали в какой-то момент «до свидания», возвращаться уже не должны. Мына өзүңүздөр уккандай туугандар, эгерде мигранттарды мыйзам бузуулар боюнча депортация же выдворение кылган болсо, ал мигранттарды кайра киргизбештин пландарын ойлоп, ошолорду ишке ашыруу керектигин айтты. Андан сырткары биометрия боюнча дагы бир нече сөздөрдү айтты. Деги эле туугандар, Россиянын мыйзамдары мигранттарга байланыштуу өтө катуу күчөп атат. Андыктан өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар туугандар. Эгерде ошондой 18-8 депортация, выдворение боюнча маселелер болсо, юридикалык жардам керек болсо, дасыккан юристтерге кайрылсаңыздар болот. Номерлерин коюп коебуз туугандар. Көпчүлүккө таанымал болуп калды. Көптөгөн мекендештерге жардам берип, депортация, выдворенияларды жоюу берген. Андан сырткары деги эле бөтөн жерде жүргөндө бөтөн жердин мыйзамдарын сактап, таза регистрация, таза договор, таза Сахарова менен жүрүңүздөр туугандар. Эгерде таза регистрация керек болгон болсо, баягы эле өзүбүздүн жигиттерди 8936 111 79 11 номериндеги жигиттерди сунуштайбыз. Алар ошол жардам берет сиздерге. Жалпылап айтканда туугандар, мына өзүңүздөр угуп кеткен сөзгө байланыштуу, негизи эле бөтөн жерде жүргөндө мыйзамдарды сактап, так аткарып, эрежелерди так аткарып, бардык жокту карап, айрыкча
документиңиздердин сурокторуну караңыздар, документтин тазалыгын караңыздар. Ошондуктан бөтөн жерде жүргөндө ушундай проблемалар болбош үчүн мыйзамдарды так сактаңыздар туугандар. Деги эле бөтөн жерде туугандар бөөдө кырсыктан, куру дооматтан, беажал өлүмдөн Аллахым өзү сактасын. Дайыма амандыкта жүрөлү, үй бүлөбүз менен тынч бололу, мекенге эсен аман ар бирибизди жетишибизди Аллахым насип этсин. Аман болуңуздар туугандар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди-чыктыга муктаж болсоңуз, же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз 8 926 213 00 +7 965 402 93 Мухиддин.